Ülke jetekçilerinin bardık hareketleri Bordoş iki elinin ıntımak dostluğu, alardın önügüp ösüşüne bağıttalgan. Sadır Japarov menen Recep Tayyip Erdoğan'dın gözmögöz joluşuusu. Andan kiyin Kırgızstan menen Türkiye'nin strategiyalık kızmattaştık geneşinin jeyini mına uşul maksattagı maselelerge arnaldı. Hocam Büyükşul Ağızlar'a merkez komutanı. Hoş geldiniz Sayın Ekmenov. Sağ ol. Bu Ankara'dagı prezidentin sarayı, jogorku darajadagı meymandı tozuu aluu iş-çarası mına ушул жерде өттү. Кыргызстандын жана Түркиянын мамлекеттик гимндери жаңырып, Садыр Жапаров менен Режеп Тайип Эрдоган катар тизилген ардак кароолду кыдырып, президент аскерлер менен түрк тилинде саламдашты. Мерхаба аскер! 2 мамлекеттин кызматташтык алакасынын келечеги кең. Негизги багыт соода экономика, аскер техникалык жана маданий-гуманитардык алаканы камтыйт. Тараптар келечекте эки өлкөнүн соода жүгүртүүсүнүн көлөмүн миллиард долларга чейин жеткирүүнү макулдашты. Бул үчүн соода экономикалык кызматташтыкты арттырууга багытталган конкреттүү кадамдар жасалмакчы. Мамлекеттер ортосундагы эки тараптуу кызматташтыктын көптөгөн тармактары тыгыз иштешүүнүн механизмдерин иштеп чыгууга жетиштик. Мындан сырткары биз соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтык жаатында маанилүү долбоорлорду бирге ишке ашыруу боюнча бир катар маселелерди талкууладык. Кыргызстандын экономикасына түркиялык ири инвестицияларды тартуу маселесине өзгөчө көңүл бурдук. Түркия Республикасынын урматтуу президенти менен соода экономикалык кызматташтыкты жана башка байланыштарды мындан ары да өркүндөтүүнү соода жүгүртүүнү 1 миллиард долларга жеткирүү үчүн конкреттүү кадамдарды таштоону макулдаштык. Пандемияга карабастан өткөн жылы эки өлкөнүн соода айлантуусунун көлөмү 500 миллион доллардан ашты. Мамлекет башчылары бул көрсөткүчтү эң аз дегенде 2 эсеге жогорулатуу тапшырмасын коюшту. Бул маселе алдыда өтө турган өкмөттөр аралык комиссиянын 10-чу жыйынында да талкууланмакчы. Кыргыз-түрк ишкерлерине жол ачыш үчүн биз мына орустар менен түзгөндөй кыргыз-түрк өнүгүү фондун түзүү боюнча дагы макулдошууларга келдик, бирок кайсы көлөмдө, анан кайсы проектилер боюнча жакын арада түрк менен кыргыз өкмөтүнүн ортосунда 10-чу межправ комиссия болот экен. Ошол жерден эми детальдардын баарын сүйлөшөбүз да. Техникалык кремний жаңы жана өзгөчө курулуш материалдарынын бири. Аны чыгаруучу завод Таш Көмүр шаарында жайгашкан. Ишкананын өндүрүш материалдары азыркы учурда чет мамлекеттерге экспортолуп жатат. Азыркы учурда ишканага тиешелүү көлөмдө инвестиция тартып, өндүрүштү кеңейтүү пландалууда. Ишкер Султан Мамытов бизнес форум ишкерлер менен инвесторлордун алакасын арттырат деген ойдо. Дүйнө жүзүндө биз башка чоң заводдор менен конкурентоспособный болобуз деп салып баштаганбыз. Азыркы учурда ошо инвестиция каражаты бизге керек болгондуктан ошо кыргыз-түрк форумуна катышып, инвесторлор менен сүйлөшүп, аларды биз менен бирге иштеген чакырганды келдик эле. Түрк ишкерлери Кыргызстанга ири көлөмдөгү инвестиция салууга кызыктар. Алар жеңил өнөр жай, айыл чарба, логистика, инфраструктуралык долбоорлор жана гидроэнергетика сыяктуу тармактарга кызыгууда. Остим деген буларда 60-жылы түзүлгөн өнөр жай комплекси бар. Ошол бир 600-ге жакын компания бир жерден, бир талаадан, бир аймактан мындай өндүрүш товарларын чыгарып, анан экспортко сатышат. Баягы завод, фабрикалар чачырап кетпей бир жерде болот да баары. Биз ошол моделди, ошондой үлгүнү мына Өзбекстан өзүнө алган, биз дагы ошол Турция моделин ошол өзүбүзгө мындай иштетели деген өзүбүздүн бир ак тилектерибиз бар. Анкара шаарында Кыргыз-түрк ишкер форумунун жыйынтыгы менен 5 документке кол коюлду. Жакында түрк ишкерлеринен турган топ Кыргызстанга келип, иштөө шарттары менен таанышмакчы. Мындан тышкары жакында Турциядан бир 10 чакты эксперт келет. 10 чакты эксперт келип, Кыргызстандын инвестициялык потенциалын изилдешет. Ал 10 чакты эксперт баарын көрүп, биз кыдыртабыз, биз менен кыдырат баарын. Бардык мүмкүнчүлүктөрдү көргөндөн кийин алар Турциянын ири, баягы чоң деген ири бизнесине келип отчет берет. Бул Түркиянын соода жана өндүрүш бирлигинин имараты. Асман тиреген эки имаратта Кыргызстандын желеги илинген. Түркиянын өнөр жай палатасынын өкүлдөрү түрк ишкерлеринин Кыргызстандагы ири долбоорлорго кызыктарлыгын баса белгилешти. Ага катар 9-июлда Ысык Көлдө өтө турган ишкер форумга катышуу ниеттерин да билдиришти. 5-топтоп
Кол коюлган бир катар документтер кыргыз-түрк кызматташтыгынын ар тармактарын өнүктүрүүгө багытталган. Анын ичинен жаштар саясаты, спорт, маданият, медицина жана айыл чарба тармагы, эки өлкөнүн тиешелүү министрликтери өсүмдүктөрдүн карантини боюнча келишимге кол коюшту. Бул багытта биргелешкен өндүрүш өнөр жайын ачуу планы бар. Биринчиси ушу төө бурчак боюнча кайта өндүрүш боюнча, биринчиси, экинчиси ушу жүгөрү боюнча переработкасын жана ушундай эле үчүнчү болсо картофелди боюнча сунуштарды. Азыр болсо ушу министрлик үйү барганда биздин министерствобуз официалдуу катты даярдап ушу Турциянын айыл чарба министрлигине киргизебиз. Дагы айтып кетиш керек, көп аябай жолугуулар болду. Негизинде биринчисин өтө айта кетиш керек, биз үчүн Кыргызстанга маанилүү бул айыл чарба кредиттик кооперативтер менен союз менен жолугуу болду. Аябай кызыктуу болду бизге, себеп бул аябай 1864 жылдан баштап иштеп келатат Турцияда. Түркияда президенттердин сүйлөшүүлөрүнүн негизги бөлүгүн саламаттыкты сактоо тармагындагы кызматташтык маселелери түздү. Жакын арада достук кыргыз-түрк клиникасы боюнча бардык маселелер чечилет. Бишкекке түркиялык дарыгерлер тобу келип, кыргызстандык адистер менен биргеликте достук клиникасын иштетүүгө даярдап башташы боюнча келишим болду. Компьютер томограф, рентген, гастроскоп, ошондой эле жүрөктү текшере турган бүт бардык бизде оборудование эле уже 2-3 жылдан бери турат. Аны эгер ачып алсак, биз квота менен жөнөтүп аткан Турцияга жөнөтүп аткан бейтаптардын баардыгын ошол жерден биз дарыласак болот. Ошондой эле операциялар кылсак болот. Канча медиктерден? Медиктерден азыр бияка бир 3 же 5 администратор келет. Андан кийин бияктан да уже медиктерди набор кылган экен. Ошондой эле специалисттерди биз Кыргызстандан набор кылабыз. Министр Түркия Кыргызстанга фармацевтикалык завод куруу же керектүү дары-дармектерди түздөн-түз өндүрүүчүлөрдөн сатып алуу боюнча маселелерди карап жатканын белгиледи. Саламаттыкка кам көрүү жаатында эки тараптуу тейлөө жакшыргандыктан улам Кыргызстандын дары жана медициналык жабдыктарга болгон муктаждыгы Түркиядагы фирмалардын камсыздоосу менен ишке ашып келет. Сатып алуучулар алып келип, жанакы жарандарга таркатканга чейинки жанакы система отслеживания деп мындай издеп жанакындай контроль жасоочу системаны биз жанакындай турмушка ашырабыз деген үмүттөбүз. Жана бул тармакта иш алып барылып атат. Кыргызстандын министрлер кабинети менен Түркия өкмөтүнүн ортосундагы автордук укук жана чектеш укуктар жаатында өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандуму бул тармакта эки мамлекеттин кызматташуусун бир топ кеңейтет. Документке ылайык, Кыргызстан менен Түркиянын тийиштүү мамлекеттик органдарынын ортосунда 5 жыл ичинде программалар жана кошумча макулдашуулар иштелип чыгат. Интеллектуалдык менчикти коргоо боюнча бир топ бирдиктүү иштер жүргүзүлөт. Самое главное, меморандум несет о том, что... Эң башкысы, бул меморандумда ар бир республиканын аймагында эки тарап тең автордук укукту коргоону камсыз кыла тургандыгы жөнүндө жазылган. Бул абдан маанилүү. Анткени бүгүнкү күндө көптөгөн мыйзам бузуулар болууда. Меморандум биздин өз ара байланышуу ыйгарым укуктарыбызды дагы кеңейтет. Биз бири-бирибиз менен түздөн-түз кызматташа алабыз. Бүгүнкү күндө кыргыз патенттин автордук укук жана чектеш укуктар жаатында ведомстволор аралык кошумча келишимдери бар. Келишимдер маданият, маалымат жана спорт жаатында да түзүлдү. Аларды ишке ашыруунун алкагында 2022 жылы эки өлкөнүн ортосунда маданият жана искусство күндөрүн өткөрүү пландаштырылууда. Башкысы 4-үнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 2022 жылы сентябрь айында Түркияда өтөөрү белгилүү болду. 2022 жылы сентябрь айында өтө турган дүйнөлүк көчмөндөр оюнунда дагы биз ушул улуттук спорттук оюндарды кеңири жайылтуу жана таркатуу, ушу бири бирибиздин оюндарыбызга катышуу, ошондой эле оюндарды жеке эле мындай дүйнөлүк оюндар эмес, иш чараларыбызда кеңири колдонуу, мисалы үчүн мына быйыл эгемендүүлүктүн 30 жылдыгы болуп атат, биздин дипломатиялык кызматташуубузга да 30 жыл болуп атат. Садыр Жапаров менен Түркиянын президенти Реджеп Тайип Эрдоган 9 июнда Анкара шаарында өткөн Чыңгыз Айтматов атындагы 4-үнчү эл аралык ысык көл форумунун жабылыш аземине катышты. Өлкө башчысы түрк элине жана Реджеп Тайип Эрдоганга залкар жазуучунун планетардык масштабтагы мурасын даңктоо уланып жаткандыгын тастыктаган Чыңгыз Айтматов атындагы ысык көл форумун уюштургандыгы үчүн терең ыраазычылыгын билдирди. Айтматов жар салгандай, адамзаттык баалуулуктар кайсы бир этникалык жана улуттук кызыкчылыктардан жогору турат. Ал эми акыл эстүү адамдын жаратмандык күчү тынчтыкка жол ачат. Айтматов'un adının verilmesini de
bir kadirşinastık örneği olarak. Чыңгыз Айтматов дүйнөлүк адабиятка эбегеси салмын кошкон кыргыз элинин улуу баалуулуктарынын бири. Билесизби? Былтыр Түркияда Чыңгыз Айтматов ойгонуу деп аталган 2 томдук жарык көрдү. Бүгүнкү күндө анын идеялары келечек муундар үчүн эбегесиз мурас. Чыңгыз Айтматов чыгармаларында кыргыз элинин мүнөзүн чагылдырып, бүткүл адамзатка тиешелүү көйгөйлөрдү билдирген. Өткөн кылымда ал улуттук өзгөчөлүктү жоготуу, жаратылышты жок кылуу жана күтүлүп жаткан глобалдык катастрофа менен байланышкан маңкуртташтырууну алдын ала көрүп белгилеп өткөн. Түркияда Кыргызстандын 30 миңден ашуун жараны жашаса, мунун 2,5 миңден көбү студенттер. Расмий иш сапарынын алкагында президент мекендештерден кабар алып, алардын Түркияда жүрүүсүн жеңилдетүү боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер жөнүндө айтып берди. Кыргызстандын жарандары үчүн Түркияда иштөөгө уруксат берүүнүн эрежелери жана наркы кайра каралып, иштөөгө уруксат алуу үчүн арыз ээсинин эсебинен төлөм жокко чыгарылды. Учурда уруксатты Түркиядагы жумуш берүүчү төлөйт. Түркияда иштөө үчүн документтердин пакетинин жалпы наркы эми 80 долларды түзөт. Мурунку наркы болсо 283 доллар болгон. Буга чейин мөөнөтү бир айдан бир нече айга чейин созулчу. Өкүлчүлүктөр аркылуу ID карталар берилет. Жакында айдоочулук күбөлүктү алмаштырууга арыздар кабыл алынат. Түркиянын Анталия шаарында Кыргыз Республикасынын башкы консулдугун ачуу иштелип жатат. Кудай буйруса, консулдук ачылып калат ал жакка. Кыргыз жарандары көп жайгашкан жерлерде дипломатиялык жана консулдук мекемелерди кеңейтүү боюнча иштер жүрүп жатат. Ушул жерден сиздерге мекен карт жөнүндө айта кетсем, бул Кыргызстанда жаңы өндүрүштөгү өнүктүрүү инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу, жумуш орундарын түзүү үчүн Кыргызстанга кайтып келген эмгек мигранттарыбызды укуктук калыбына келтирүү максатында жүрүп жатат. Ал үчүн атайын салыктык режим орнотулуп, эмгек мигранттарын шыктандыруучу инструменттер иштелип чыгат. Улуттук экономикага инвестиция салуусуна шарттар түзүлөт. Кыргызстан менен Түркия стратегиялык өнөктөш, боордош өлкөлөр. Эки мамлекетти алардын тарыхы, тили жана каада салттары байланыштырып турат. Ал эми президенттин бул өлкөгө жасаган алгачкы расмий иш сапары жогорку деңгээлде өттү. Аскердик техникалык жардам, эки өлкө жарандарынын кирип чыгуусун жеңилдеткен визасыз режим жана аба каттамдарын жумасына 28ге чейин көбөйтүү маселелери да талкуунун өзөгүн түздү. Кыргыз Республикасынын президенти Садынурго Жоожапаров мырзанын Түркия болгон сапары, расмий сапары өзгөчө маанилүү эле. Мен айтат элем, жогорку деңгээлде өттү. Биринчи саясий кездешүү болду эң жогорку деңгээлде. Эки өлкөнүн президенттеринин ортосундагы сүйлөшүүдө аскерий техникалык кызматташуу боюнча дагы суроолор көтөрүлдү. Эми ал көбүнчө баягы Түркия тарабынан Кыргызстанга грант жазалып, мына грант иретинде аскерий техникалык жардам берүү боюнча. Кыргызстан менен Түркиянын достугу жана стратегиялык өнөктөштүгү жаңы деңгээлге чыгып жатат. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан эки тараптуу кызматташтыкты арттырууга багытталган жаңы кадамдарга даяр экенин белгиледи. Эки өлкө лидерлери Анкарадагы президенттик сарайда бейформал жагдайда да жолугушуп маектешти. Resmi heyetimizle birlikte Kırgızistan'a bir kez daha davet ediyorum. Resmi ziyaretinizde bekliyoruz sizi. Aman esen çakşakalınız. Size de sağlık, sıfat dilerim. Hoşçakalın. Коштошуп жатып Садыр Жапаров Режеп Тайип Эрдоганды жооп иретинде Кыргызстанга расмий сапар менен келип кетүүгө чакырды. Самат Асипов, Эсентур Абыкеев, Ала Тоо 24.